Бокс боюнча 2010-2011 жылы төрөлгөн жаш өспүрүм балдар жана кыздар арасындагы Жалал Абад облусунун тандабалуу чемпионатына облустун курамына кирген Чаткал жана Тогузтоо райондорунан сырткары бардык аймактарынан саны 96 жеткен келечектеги жаш булгаары мелий чеберлери келип катышты. Чемпионат Жалал Абад шаарындагы Ратбек Санатбаев атындагы олимпиадалык резервтерди даярдоочу спорттук мектебинде өтүп, уюштуруучусу жана демөөрчүсү Жалал Абад облустук дене тарбия жана спорт башкармалыгы болду. Жалал Абад областынын бокс боюнча 14-15 жаштагылар арасында, өспүрүм балдар арасында областтык тандоо турун өткөрдүк. Бул мелдешти уюштурганыбыздын себеби балдарды сергек жашоого, спортко тартуу максатында. Ошондой эле жакынкы күндөрү республикалык мелдешке тандоо түрүн өткөрүп, ошол Жалал Абад областынан, областтын район шаарларынан келген балдарды тандап алып, ошолорду азыр сборго, окуу машыгуу сборуна жөнөтүп, андан кийин республикалык мелдешке катышышат. Өлкө биринчилигине мыкты жаш боксчуларды тандап алуу ниетинде уюштуруучулар бул ирет калыстар бей тарап болсун деген тарзде Өзбек Республикасынан атайын калыстарды чакыртышкан. Мен ойлойм, ушул бардык агайлар ыраазы. Себеп дегенде Өзбекстандан судьяларыбызды чакырдык. Ошол судьялар өз ой эмесин айтып, мындайча айтканда жеке ой менен күчтүүсү жеңсин деген максатта ушул эми реальный болсун деп ушул судьяларды чакырып алдык Өзбекстанданча. Кудай буюрса бул жылдагыдан жакшы. Балдарыбыз алдыга койгон максаттары, жеке тренерлер, кудай кааласа эртеге чемпионат Кыргызстанда утуп, алдыңкы Азия оюндары бар, ошол жака жолдомого аракет кылып атабыз баардыгыбыз, кудай буюрса. Өспүрүм балдар арасындагы бокс боюнча облустун чемпионатына катышып жаткан жаш спортчулардын деңгээли быйылкы жылда кыйла жогору экендигин башкы калыс белгиледи. Азыркы учурда биздин мелдеш өтө сонун болуп жатат. Тагыраак айтып кетсем, биздин Өзбекстан коңшулаш мамлекетибизден судьялар келип атат. Ошолорду нейтральный катары тартып койбогонго, бир эле тараптуу болбош үчүн биз Өзбекстандан судьялар чакырдык. Азыркы биздин мелдеш жакшы калыстыкта өтүп жатат деп терең ишенемин. Бокс боюнча өспүрүм балдар арасында Жалал Абад облусунун чемпионатынын финалдык таймаштарынын жыйынтыгында ринг ээлери катары саналган Ратбек Санатбаев атындагы жана Искак Разаков атындагы олимпиадалык резервтер спорттук мектептеринин, ошондой эле Кочкор Ата шаарындагы жана Базаркоргон районундагы спорттук мектептеринин тарбиялануучулары мыктылыгын көрсөтүштү. Маматкадыр Маматалиев, Жамалбек Темирбаев, Жалал Абад шаары.